Салам, достор! Бул менин телеграм каналым, «Криптовалюта менен иштөө» деп жазса чыгат жана ссылкасын описанияга жайгаштырып коем. Ушул жактан жаңы раздачаларга катталып, акча таап иштесеңер болот. Ал эми бүгүнкү видеодо мен бул приложенияны скачать эткенибиз үчүн эле бизге дароо 18 доллар берилет, ошол боюнча көрсөтүп бермекчимин алдыда. Бунун акчасы чыгат, достор, 1000 хандиден баштап, токенден баштап чыгат. Биз бул жерге регистрация болгондон кийин бул код сөзсүз түрдө жазыш керек, ошондо гана токен бизге бонус берилет. Мына, «Линк» деп турган ссылканы басабыз дагы, Play Маркеттен биз өзүбүздүн телефонубузга скачать этип алабыз. Ошол ссылканы басканда эле бул жака кирет да, мен скачать эткениме байланыштуу дароо эле мындай чыгып атат. Эгер скачать эте электер болсо, Play Маркетке кирет, ошол жактан скачать этүүгө болот. Андан кийин, мисалы, мына жерде маркетке кирип кетти. Мына, Хандлинк деген да, Хандпик деген приложение экен. Обновление кылып атам. Приложение боюнча жакшы, хороший проект, кошелек деген отзывдар жазылган экен. Мен муну азыр обновление кылып, дагы бир жолу загрузка кылып алайын, анан бир жолу регистрация болгонду көрсөтөмүн. Мынакей, загрузка болуп бүттү окшойт почти. «Открыть» дегенди басабыз. Акчасы Trust Wallet кошелекке чыгат. Trust Walletте Ханду деген адрести алып, ошол жака отправить кылабыз бул кошелектон. Trust Walletтен дагы дальше через биржа аркылуу чыгарып алсак болот. Так, закрыть. Мынакей, ачканыбызда мына жерде адамдын сүрөтү турат. Ушул адамдын сүрөтүн басабыз дагы, «Регистр» деген жерге биз азыр «Confirm» дегенди басабыз. Анан кийин номер, Кыргызстанды тандап, номерибизди жазгандан кийин ошол жазылган номерге код келет, СМС болуп келет. Бул жака азыр карайын. Мынакей, СМС болуп келген кодду жаздым. Жазгандан кийин «Confirm» дегенди басабыз дагы, бул жерге алты орундуу цифра жазабыз. Унутпагыдай кылып пин код коебуз да. Телефонубузга пин код коебуз го, ошол сыяктуу пин код коебуз. Анан сары «Complete» дегенди басабыз. Мынакей, «Ханду старт» деп астыда көк болуп турат, ошону басабыз. Баскандан кийин бул жерге биз реферальный кодду жазышыбыз керек. Мен баягы телеграм каналда бар дедим го, ошону описанияга да жайгаштырып коемун. Ошол кодду сөзсүз түрдө жазышыбыз керек. Мынакей, достор, ушул кодду сөзсүз түрдө жазганыбызда гана бизге токен берилет. Анан сары «Confirm» дегенди басабыз. «Код not» дейт. Кодду туура эмес, текшерейин. Мынакей, достор, кодду жазгандан кийин эле дароо кирип кетти видеонун жандыргычы. Мынакей, адамдын сүрөтү турган жерде биздин профилибиз турат. Ушул жерге 100 ханды берилди. Бул 17,5 долларга барабар. 1000 хандиден баштап Trust Walletке чыгарууга болот. Мынакей, «Send» деген жерден, ушул жерден чыгарсак болот. Мына, 1000 ханди деп турбайбы. Ар бир рефералга 10 хандиден берилет. Реферал кылуу жолу менен гана көбөйтүүгө болот. Сөзсүз түрдө катталып коюңуздар, балким, 1000 хандиден дагы азайып кетиши мүмкүн. Бул чыгаруу жолдору. Мынакей, Телеграм каналда чыгарган адамдын скриншоту берилген: 1541 ханди чыгарылган. Мен азыр Trust Wallet тин дагы көрсөтүп берейин хандинин адресин. Trust Wallet ке киребиз дагы, достор, мына үч чекитти, эки чекитти басып туруп, бул жерге англисче «ханды» деп жазсак, бизге чыгат. Мынакей, добавить кылып, көктү жандырып койсок болот. Ушул жактан адресибизди «Получить» дегенди басып туруп алабыз дагы, азыркы көчүргөн приложениядан отправить кылсак, ушул жака түшөт. Мисалы, азыркы учурда бир хандинин баасы 0,17 доллар цент доллардан экен, 7% түшүп кетиптир, тилекке каршы. Бир ханди 0,17 центке барабар экен. Мына ушундай, достор, акчасы чыгат. Бул токендердин баардыгы эле ушу раздачаларга катышып алынып атат. Андыктан сөзсүз түрдө бул приложенияны скачать этиңиздер, зерикпестен регистрация болуп, сөзсүз түрдө бул кодду жазууну унутпаңыздар.